акыркы заман Бөрүкул Төлөшевтин сары челек коругунда егер болуп эмгектенгенине 30 жылга жакындап калды. Ал жыл сайын эс алууга келген туристтерге түшүндүрүү иштерин жүргүзгөндөн тажабайт. Ошондой эле балык улап, сууга түшүүгө тыюу салып, бак дарактардын абалын көзөмөлдөп турат. Бул бактын түрү ак кайың бул. Кайың бул эми өз үстүнө эле Кыргызстандагы өзүп жаткан ак кайың Түркстанский белый береза деп коет. Бул ошо эң мемени абаны тазалаган негизги бактардын бири да бул. Сары Челек көлү тереңдиги боюнча Орто Азияда 3-чү орунда турат. Ал эми Кыргызстан боюнча алганда Ысык Көлдөн кийин эле 2-чү орунда турат. Бул жерден Кожо Ата дарыясы агып чыгат. Ал эми тереңдиги болсо эң терең жери 234 метрге чейин жетет. Ал эми конокторго жана туристтерге сууга түшүүгө тыюу салынганына 4 жылдын жүзү болгон. Сары Челек бийик тоодогу өтө кооз көлдөрдүн бири. Ал Чаткал жана Ат Ойнук кырка тоолорунун тутумдашында жайгашкан. Ал жерде уникалдуу жаңгак токойнун комплекси, кооз көлдүн тегерегиндеги кайталангыс ландшафт бар. Көлдүн суусун ичкенге болот. Кереметтин керемети, себеби бул жерге келип, Кыргыздын кереметтүү жерлерин көрүп өзүң үчүн суктанып, чынында эле башка мамлекетке караганда, башка элдерге караганда биздин байлыгыбыз өтө эле көп деген ниетибиз бар да. Сары Челек көлүндө кадимки Тянь-Шань карагайы, долону сыяктуу көптөгөн өсүмдүк түрлөрү, жаныбардын 35, канаттуунун 157 түрлөрү бар. Алардын ичинен аюу, түлкү, карышкыр, леопард сыяктуу 6 жаныбар кызыл китепке жазылган. Бирок Аксы районунун тургундары коруктагы жаныбарлар суюлуп баратканына кабатыр. Фергана тоо куркасы, Баба Шатанын айланасындагы ээлик бийиктердин азайып кетиши, жок болуп кетиши. Азыр мына ушул коруктар пайда болгондон кийин Сары Челек коругунан жана тогуздоро аймактарынан келип бирин экин пайда боло баштады. Коруктагы Аркыт айылында 120 түтүн, 1300 адам жашайт. Алардын малы барган сайын көбөйүп, коруктан отун алып, чөп чаба баштаганын байкоого болот. Окумуштуулар бул айылды коруктан чыгарбаса, Сары Челектин жок болуп кетүү коркунучу бар экенин айтышты. Эл болсо айтып атат, эгер ошол келген туристтерден жылына 6-7 миллион сом акча түшөт, ошону биздин айылга калтырып берсеңер, акыбал элдин акыбалы оор, ошону калтырып берсеңер биз малды азайтканга даярбыз деп атат да. Кыргызстан боюнча коргоого алынган 30дан ашык жаратылыш аймагы бар. Алар бүгүнкү күндө коргоого муктаж. Аяна Байтемирова, Тилек Жумартаев, Ош Бирим жаңылыктары.